Өзү негизи биз атабыз менен апабыз менен чогуу турабыз да. Анан биз даже кичинекей балдарыбызды эркелете албайбыз да. Бул тарбия. Тарбиядан. Тарбиядан деле эмес, эме да, сый урмат болуш керек дегеним да. Анан кийин ал адамдар деле азыр бизди угуп атышат болуш керек. Анан келин болгондон кийин кичине уялат экенсиң, бирок менин жолдошум аябай жакшы адам. Өзүнө көп деле айта бербейм. Камкор ата, кыздарынын атасы, жалгыз сиңдилеримдин байкеси, атам менен апамдын жалгыз уулу, менин жалгыз жолдошум. Ошондуктан чоң рахмат сизге, бар болуңуз. Бул эми эме образга кирип атканда. Ошол, Кудай буюрса, чоң чоң ийгиликтерге жетишели, үлгүлүү үй бүлөлөрдөн бололу. Өзү негизи эң идеалдуу адамдар бул, менин оюмча, биздин ата энелерибиз болуш керек. Атам, апам, папам, мамам, ошол төрт адам мен үчүн идеалдуу адамдар деп ойлойм. Кудайга шүгүр, ошол адамдардын жолу менен келатабыз. Конечно, ал жакта өкүл атабыз менен өкүл апабыз дагы бар, аларды кошпосок болбойт болуш керек. Алар дагы аябай идеалдуу адамдар. Ошол, Кудай буюрса, ушул нук менен, ушул жип менен аягына чейин барсак, Кудай буюрса, бактыбыз чоң болот болуш керек. Сиз кантип ойлойсуз? Кол чабуулар. Кол чабуулар. Баракелде, баракелде, чын жүрөктөн айтылды ар бир сөз. Анан эми, Чыңгыз байке, кезек сизде. Сөздү баккан адамдын оригиналдуу сөздөрү азыр жүрөктүн түпкүрүнөн чыгат деп ишенем. Анда эмесе баштайлы. Мен мындай ойлойм деп баштайм. Балдарымдын энеси, ата энемдин келини, менин өмүрдүк жубайым Айтико, мен сени жакшы көрөм. Сенин менин жанымда бардыгың мага кубаныч тартуулайт, мага дем берет, мага күч берет. Өзүң айткандай, балдардын бактылуу ата энеси бололу, тукумубуз уланып, ата энебизди таята тайэне, чоң апа чоң ата кылып, төрүбүздү бапестеп, батасын алган болсок, биз да, Кудай буюрса, уул кыздардан ошондой сый урмат көрөбүз деген ишеним бар. Нике кайып буйруп, экөөбүздү тагдыр жолу бириктирди. Мен эч өкүнбөйм. Өмүрүмдүн аягына чейин колуңду бек кармап, бактылуу жашагым келет. Баарыбызга Кудай ден соолук берсин, кыздарыбызга ыйман, акыл эс, тоодой бакыт беришин каалайм. Артынан да көп инилери, сиңдилери болушун каалайм. Элибизде тынччылык болсун, эл арасында биз да бар бололу. Баардыгыңыздарга биздин сезимдей тунуктукту, бактылуулукту каалайм. Бар болуңуздар. Кол чабуулар. Баракелде.